Bir adamdan bir kitap eldik dolboru. Урматтуу бир адамдан бир китеп долбоорунун көрөрмандары, сиздерге бүгүн биз өзгөчө иш-чараны сунуштайбыз. Ал кандай иш-чара деп ойлоп жаткан болсоңуздар, бүгүн биз Китепкөй кыргыз армиясын куруу үчүн Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын 10-126 аскер бөлүгүндөбүз. Милдет, намыс, атам экен, максатыма окуп жетем. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Китепкөй кыргыз армиясы деген чакырык менен жоокерлерди кыргыз армиясында дегеле китеп окууну даңазалап келаткан бир адамдан бир китеп долбоорунун жетекчиси Эрлан Смайыл агабыз. Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын 10-126 аскер бөлүгү жана бир адамдан бир китеп долбоору биргеликте бүгүн Кылычсыз самурай китеби боюнча интеллектуалдык китеп окуу сынагы өтүп жатат. Бул сынактын негизги максаттарына токтоло турган болсок, аскер бөлүктөрүндө китеп окууну жайылтуу, жоокерлер арасында китеп окууну даңазалоо, ошондой эле аскер кызматкерлеринин интеллектуалдык дараметин жогорулатуу жана китеп окууга шыктандырууга багытталат. Туура 1,5 ай мурун старт берилген. Жалпы байге фонду 30 миңди түзөт. Кошумча дипломдору, сыйлыктары жана акчалай байгеси дагы бар. Аскер бөлүктөн офицерлер, прапорщиктер, жоокерлер болуп, бардыгы 63 катышуучу күч сынашууда. Алгач бул китептин жыйынтыгынын натыйжасын билиш үчүн китептен алган сабагым аталышындагы эссе тапшыруу болду. Ага 28 офицердик курамдагы, командирдик курамдын өкүлдөрү эссе жазып тапшырышты. Эссеники дагы өзүнчө байгелери, акчалай байгеси жана сыйлыктары каралган. Бул иш-чара Китепкөй кыргыз армиясы деген аталышта өтүп жатат. Биздин оюбуз ошо бир адамдан бир китеп долбоору бүтүндөй кыргыз армиясына үлгү болсо, ушул аскер бөлүк адегенде ошо босогосун ачып берип отурат. Бул аскердик бөлүк негизгиси жабык объект. Бизди кубандырганы ошо китеп окутат экенсиңер, китеп алып келипсиңер, интеллектуалдык өнүгүүгө багытталган долбоор экен деп командир, аскер бөлүктүн командири Эрмек Мукашевич, полковник Эрмек Мукашевич өзү да катышып, мына оюнда жүрүп атат, өзүңүздөр күбө болгондой. Оюн 2 турдан өттү. Биринчи туру бул жалпы тандап алуу туру. 21 команда ат салышты. Ошондо ар бир командада 3төн адам биригип командалык тартипте өтүп атат. Азыр экинчи турда 7 команда өттү. 7 командадан биринчи, экинчи, үчүнчү орун өзүнчө тандалып алынат. Негизи биздин оюбуз дегиле алдыда максаттарыбыз Кыргыз армиясы балким дүйнөдөгү державалык мамлекеттердин армиясына техникалар чыгаруудан, жаңы үлгүдөгү, акыркы үлгүдөгү куралдарды чыгаруудан мүмкүн артта калышыбыз мүмкүн, бирок биз интеллектуалдык жактан өнүгүүдө, маданият жактан, ушул китеп окуу жагынан биз баарынан ат салдырбай ашып кетип, кыргыз армиясы бүтүндөй дүйнөнүн армиясына үлгү болсок деген оюбуз бар. Бул иш-чаралар дагы балким башка аскер бөлүктөрдө уланат. Бул иш-чаралар башка аскер бөлүктөрдө дагы уланышы мүмкүн. Бизде ушундай эреже болуп атат азыр. Үстүнөн түшкөн суу жерге сиңип жок болот экен, бирок алдыдан чыккан суу бул булак болуп, чоң болуп жайылат экен да, агып турат экен. Ошон үчүн бул аскер бөлүк өздөрү демилгеледи. Буга чейин интеллектуалдык оюндар өтүп жүргөн, жоокерлер барып катышып жүргөн. Мен Китепкөй аскер бөлүк деп 10-126 аскер бөлүгүн айтсам
жаңылышпайм болуш керек. Бүтүндөй улуттук гвардия улуттун жүзү дейт. Улуттук гвардия башка аскер бөлүктөргө да үлгү болуп берсин деп азыр ушул аскер бөлүктө өтүп атат. Эгерде башка аскердик бөлүктөрдө талап болсо, кызыктар болсо, иштешүүгө кызыктар тараптар болсо, анда биз дайым даярбыз. Кайсы Баткен болобу, Көл болобу, Таласта болобу, Нарындабы, Ошто, Жалал Абадта, Жети Дубанын кайсы жагында жайгашпасын, биз барып, жетип, китепканаларына китеп белекке бергенге, ошондой китеп окууну жандандырууга, интеллектуалдык багыттагы иштерди жасоого биздин ыктыярчылар, биздин команда ыкчам даярдыкта. Достор, биз дал ушул бүгүн сынак уюштурулуп жаткан Китами Масаонун Кылычсыз самурай китебин кыргызчалаган, басып чыгарган Бугу пресс басма үйүнүнүн жетекчиси Жаныбек Абдитеген агайыбызга жолугуп калдык. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Биринчиден жокерлер арасында, жокерлер, офицерлер негизи ушу армиядагы ар бир армияда жүргөндөр үчүн ушул китеп боюнча өткөрүлүп аткан аябай кубанычтуу. Китепти ким тандап алса да жакшы тандап алыптыр. Биздин китеп болгон үчүн эмес. Эмне үчүн жакшы тандап алыптыр? Анткени китеп ошо 16-жылында жашаган жөнөкөй бир жокер, алар жапондордун тили менен айтканда бир самурай, кантип жана сөөгүн өлкө башчысы болгон, анан ал жөнөкөй эле жетим болгон да. Анан ошо жетим болуп, кантип өлкө башчысына айланып калган, Наполеондун айтканы бар, генерал болгусу келбеген жокер эмес дегендей. Ошол Наполеондун сөзүн ушул Тойотоми Хидеёши өзүнүн жашоосу менен далилдеп берип атат. Ана бул анын жашоосу ар бир жокер үчүн, башка өлкөлөрдүн деле жокер үчүн чоң үлгү боло турган китеп жана үлгү боло турган бир өмүр таржымал. Ошондуктан мен ошого аябай сүйүндүм. Анан экинчиден ушу биздин жокерлердин китеп окуп, китеп окуп, анан китеп окууга ышкыбоздуулугу бардыгы мени сүйүндүрдү. Анткени мыкты жокер албетте бияктан машыгат, күчтүү болот. Анан көп китеп окуса кош канат болот да ал үчүн. Ошондуктан жокерлер эми ушул багытынан жазбай, мындан кийин дагы жакшы китептерди окуп, багытынан жазбай жакшы генерал болуп чыгысын каалайм. Деги сиз жокерден эмнелерди көрө алдыңыз азыр мындай? Азыркы мен мурун күчтүү жокерлерди көрсөм, азыр көзү күйгөн жокерлерди көрө алдым. Анткени булар дагы жокер десе көз алдыбызга мындай зыңкыйган жигиттер келет. А булар эми акылы менен дагы зыңкыйган экенин көргөз алды. Анткени биз бүгүн калыстар тобу болуп берген суроолорун карасак, дээрлик бардыгы туура жооп берди. Бизге дагы тандаган бир аз кыйын болду. Достор, азыр биз экинчи кабатта жүрөбүз. Азыр бул биринчи этап бүтүп, экинчи этапка даярданып турган кез экен. Азыр жокер айымдар тыныгуу убагында экен. Биз суроолорду берип көрөлү. Саламатсыздарбы? Азыр деги эле мисалы конкурс сизге жагып атабы мындай? Кандай болду? Конкурс аябай кызыктуу өтүп жатат. Азыр биринчи бөлүмү аяктады, экинчи бөлүмгө даярданып атабыз. Деги эле суроолор оор экенби же жеңил экенби? Окуган адамга жеңил эле болот да. Бизге кээ бирөөнү унутуп калганыбыз болбосо так жакшы эле, жеңил эле болду го деп ойлойм. Сиз китептен эмнелерди алдыңыз? Бул китептен аябай баягы окуп чыккан адамга өзүмдү өзгөртөм деген адам үчүн аябай таасирдүү, көп маанилүү жерлери бар экен, жактары бар экен, жакшы осуяттар бар экен, сырлар бар экен, кандай лидер болуш керек, кантип бирөөнү биз аскер кызматкери болгон үчүн дагы бизге аябай жакшы тарбия бере турган китеп экен, ошон үчүн жакшы, аябай көп жакшы жактары бар. Азыр сиздер ошондо бир командасыздар, э? Ооба. Команданын аталыңыз? Каныкей. Каныкей. Экинчи турга чыктыңыздар да уже, э? Учурда оюндун экинчи туру өтүп жатат. Жалпы 21 команданын ичинен 7 команда экинчи турга өттү. Буюрса алдыда жеңүүчүлөрдү биргеликте аныктайбыз.
Жолдош кол башчы, жолдош командир Нуржигит Кадырбекович, жалпы коноктор. Бүгүн абдан толкунданып, кубанып турабыз. Бүгүн анча-мынча жумуштарыбызды жыйыштырып коюп бул жака келдик. Өзүм клиникада иштейм. Анан азыркы бүгүнкү оюнду көрүп, бүгүнкү эмоцияларды көрүп, аскерлерди көрүп бир нерсе оюма келди. Ушул долбоорду баштаганда Эрлан экөөбүз аябай кыштын күнү болчу. Колубузда бир китебиз жок, бир сомубуз жок баштаганбыз. Ар кимден сумкаларды көтөрүп алып, китеп ташыйт элек, айылдан чогултат элек, шаардан чогултат элек, ошентип жүрүп, анан аябай бир кыйналып, чарчап, акчабыз калбай, курсагыбыз ачка. Анан филармония жактан анан Эрлан экөөбүз сүйлөшүп отуруп, ошондо Эрлан айтат: "Бакай байке, ушул долбоорду уюштуруп атабыз, кыйналып атабыз, бирок ушул долбоорду уюштуруп канчалык кыйналсак дагы эгер ушул долбоорубуз ишке ашат болду экен, адамдар китеп окуйт болду экен" деп мага суроо берген да. Ошондо бир жүрөккө ушундай бир жакшы нерсе келип айткам Эрланга. "Эрлан, мейли биз кыйналалы, бүтүндө кыргыз эли китеп чогулталы, миңдеп, миллиондоп. Эч ким окубасын, бирок ошолордун арасынан бир эле жигит же бир эле кыз жакшы китеп окуп, ою жакшы жака өзгөрүп, мекенди коргой турган инсан болсо, келечеги бар инсан болсо, ошол бизге жетет" деген да. Себеби биздин өлкөбүздүн эң чоң байлыгы адам. Адам экен. Эгерде биз өнүксөк, адамдар өнүккөн өлкө сөзсүз түрдө ийгиликке жетет экен. Бир кездеги Сингапур, Малайзия, Финляндия, ошол эле сиздер оккан жа Кылыч самурайда Япония, ошонун бардыгы адамдар өнүккөн өлкөлөр да. Бүгүнкү күндө дүйнөдөгү эң алдыңкы өлкөлөр. Ошол нерсе ишке ашып, анан мектептер, аскерлер, кечен бала бакчага, ооруканадагылар бардык тармак окуй баштады. Анан аскерлердин бүгүнкү окуп атканына көрүп аябай сүйүнүп атам. Себеби 10 суроо болсо 10-10 тең жооп берген аскерлер болду дейт. Азырда алдыда жыйынтык чыгат. Терең ыраазычылык билдирем. Бул аскер кызматкерлерине мындайча айтканда сиздер ушунчалык аябай чоң байлык берип атасыздар да. Ушу аскер бөлүктүн жоокерлерине демөөрчүлүк кылып атканыңыздар сиздер биздин мамлекетибизди, элибизди, жерибизди биз менен кошо коргоп атасыздар. Бул чоң биз үчүн сыймык да. Сиздерге да чоң ыраазычылык. Рахмат. Адам өзү кылбаган ишти бирөөгө айтса, ошол сөз өтүмсүз болот. Бул бир. Экинчиден өзүң айткан нерсени өзүң кылбасаң, бул аябай чоң күнөөндөр экен. Азыр эле Абдышкыр айтышкан сөз бар. Кимдир айтат деп, мекенди сүй деп айтат деп, өзү мекенден барып деп атат. Эл сатында, жерди сатында казына болот деп. Кимдир айтат деп, аялды сүйүш керек. Барсаң, аялына кылган иш болот. Ата-энени сыйла, урматта деп айтат деп, бир айдан бери телефон чала берет. Ошон үчүн бүгүн китеп оку деп айтыш үчүн такыр убактым болгон жок. Бирок машинада келатып, азыр пробкада кыяматты окуп келдим. Аудио книганы. Ушул аудио китеп окугандан баштап пробканы мурда жаман көрөт элем. Азыр пробка бүтпөсө экен дейсиң да. Өзгөчө кызык жерине келип калганда ушу бүтпөй эле койсо экен. Убакыт өтө берет. Мен ушу аудио китеп окуй баштагандан баштап мага Эрнис Кыязов берди эле, Айтбатовдун китептерин бүт окуп чыгыптыр. Делберимди окуп койдум. Биринчи мугалимди, Бетме-бетти, Ак Жаанды, Түнкү сугатты. Ошол эле повесттердин баары, Саманчынын жолу, Эрте жаздагы турналар айтор баардыгын эми кыяматка романдарын өтө баштадым. Балалыгымда окуп койдум. Убакыт өтө берет экен, кете берет экен, бирок аны пайдаланып калсаң, жашоонун берекесин ошондо экен.
Мынакей достор, ушуну менен Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын 1026 аскер бөлүгүндө Кылычсыз самурай китеби боюнча уюштурулган интеллектуалдык китеп окуу сынагы жыйынтыкталды. Сынакка жалпы 21 команда катышып, анын 7си гана экинчи турга өткөн. Ал эми анын 3 команда алдыңкы орунга суурулуп чыгып, биринчи орун 10 000 сом, экинчи орун 8 000 сом, үчүнчү орун 5 000 сом менен сыйланды. Келиңиздер достор, китепкөй Кыргыз армиясын биргеликте куралы. Бул демилгени башка аскердик бөлүктөргө дагы узатабыз. Көрүшкөнчө биз менен бирге болуңуздар. Китеп ачуу бир процесс болсо, аны окутуп кызыктыруу бул экинчи процесс экен да. Анан кел ушуну кызыктырып, китеп окутпайлыбы деп сүйлөшсөк, аябай жакшы план менен ушул бир саатка жетпеген убакыттын ичинде ушул конкурстун өтүүнүн баштан аяк мындайча айтканда сүйлөшүп койдук да. Анан сүйүнүп келип, командирге келип сүйлөштүм, уруксат алып. Командир дагы абдан жакшы колдоду. Ушул аскердик бөлүктүн командири, 1026 аскер бөлүгүнүн командири, гвардия полковниги Асанов Эрмек Мухашевич. Анан командир колдогондон кийин баары сонун болот экен да. Себеп дегенде баягы армияда эң биринчи командирден көз каранды да. Командир ушундай сонун колдоп берди, башкасын баары колдоп берди. Анан уюштуруу өтө жакшы деңгээлде болду да. Баары тең ушундай бир кызыгып, кайсы кабинетке кирбе, кайсы жерге кирбе, колдорунда ушул биз уюштуруп жаткан китепти окуп жаткандыктарын көрүп, абдан сүйүнүп да жаттым, келечеги бар экенине ынанып да жаттым да. Ушундай сонун жыйынтыкты көрдүм, акырын кыдырып байкап аттым. Тим эле үйдөгү жанагы ага эне бири-бири менен мамиле курат го, ушундай эсилишип, сүйлөшүп, талкуулашып, бири-бирин колдошуп. Биздин максатыбыз ошол болчу, ошол нерсени мен көрдүм да. Жоокерлер да командирге жакындап калды. Бир команда жок дегенде эки жоокерин жакшы түшүнүп калды да, кандай жоокер, деңгээли кандай, дарамети эмне, мүнөздөрү боюнча дагы жакындап калды да. Кылычсыз самурай деген китеп боюнча ушул аскер кызматкерлеринин, жоокерлерибиздин ортосунда мелдеш болуптур, интеллектуалдык. Бул абдан жакшы көрүнүш, анткени армия бир эле марш тепкенди, устав жаттаганды, же бир согуштук тактикаларды үйрөнүп турган жер болбош керек. Бул кантса дагы өмүрдүн өтө маанилүү бир жылы. Ошол жерде интеллектуалдык, анан руханий өнүгүү болуп кетсе, адам катары дагы өсүп кетсе, бул канча адамдарга өрнөк болот. Биздин аскерлерибиз балким азырынча технология жагынан, курал жарак жагынан алда чагылбашыбыз мүмкүн, бирок акыл жагынан, адеп жагынан, билим жагынан, китеп менен достошуу жагынан алдыңкы орунга чыксак болот. Ушуга абдан жакшы менет болуптур, мына бир адамдан бир китеп долбоор аркылуу. Ошол жерде ачып берген, күчтүк түшүп берген офицерлерге, коргоо министрлигине да чоң рахмат. Анан командалар, жаш балдарыбыз кандай бир сонун иштешкен команда болуп, Эркошей деген команда алды, азыр Алмамбет деген команда алды. Керек болсо командирлер өзү кошо катышыптыр. Бул абдан жакшы жөрөлгө. Бунун дагы бир өзгөчөлүгү ынтымактын бекемделишине, баштардын жүрөктөрүнүн биригишине өтө бир чоң салым кошо турган долбоор да. Ошон үчүн абдан кубанычтамын. Ушундай эле долбоорлорду балким ооруканаларда уюштурса болот, жанагы врачтардын арасында, башка дагы баягы уюшкан жерлер бар да. Студенттердин арасында, мектептерде болуп атат ансы деле, бирок ушундай бир өзгөчө аудиторияларды уюштуруу, мунун баасы мааниси өзгөчө. Бүгүнкү оюн тууралуу айтып кетсек, бүгүнкү оюн эң жогорку деңгээлде өттү. Чындыгында бардыгы абдан күчтүү дайындалыптыр. Баягы булуттан бийик болсом да, улуттан бийик эмесмин, жылдыздан бийик болсом да, кыргыздан бийик эмесмин деп, кыргыздын улуулугун, улуттун улуулугун таңтап бактап келаткан ушул бир адамдан бир китеп долбооруна терең ыраазычылык билдиргим келет. Чындыгында эң сонун өттү, бардыгы сонун болду. 21 команда катышып, анын ичинен 7 команда өттү. 7 команданын ичинде биз дагы барбыз, бирок тилекке каршы орундарга илинбей калдык. Бул биз үчүн эч кандай өкүнүч десек жаңылышпайм. Себеп дегенде биздин жеңиш, мен ушул Кылычсыз самурай деген китепти толугу менен окуп чыктым. Бул менин жеңишим десем, өзүм толук айта алам. Себеп дегенде ушул учурга чейин бир дагы китепти толук окуп көргөн эмес экенмин. Анан ушул Кылычсыз самурай дегенди берилип, толук окуп көрдүм. Мындан кийин дагы уже дагы сонун китептерди окуганга аракет кылам. Бул мен үчүн жеңиш болду.